Мен өзүм аты жөнүм Кеңешбеков Бактыгул Ниязбекович. Мен өзүм Талас районунун Арашан айылында жарык дүйнөгө келгем 1996-жылы 28-августта. Милицияга кызыгып калганымдын себеби, өзүмдүн бир двоюродной байкелерим бар болгон. Алар форма кийчү. Жаныбызда соседтим бар эле, аябай форма кийип, кычырап, ушинтип жүрсө, аябай кызык эле да. Чынын келгенде, форма кийсем, ушинтип жүрсөм, эл менен иштешсем деген ниеттер бар эле. Негизинде мен Чоң Токой менен Сасык Булак айылдарын карайм. Сасык Булакта 2300 киши бар, Чоң Токойдо болсо 1720 киши бар. Мен участковый болуп келгениме азыр бир жыл болду, толук бир жыл болду. Мен өзүм спецназдан келгем, СОБРдан. Ал жактан которулуп келгенден кийин баягы спецназда жүрүп, участковыйго келип, эл менен иштеш бир аз оорураак болду мен үчүнчү. Себеп дегенде, баягы биз көп эл менен иштешкен жокпуз. Баягы биздин эми основной баягы тренировка, тигини кармап кел, кармаш керек, баягы эми серьезный эмелер менен кылсак, бул жерге келгенде вежливо элдер менен обращение кылып, элдин тилин табып, ар кандай положенияга түшүп келип калабыз. Бир жерге барсаң, мисалы, бир үй бүлөгө барсаң, бир жерин жакшы болуп калат, бирөөсү жакшы, бирөөсү жаман болуп калат. Ошолордун тилин таап сүйлөшүшкө мажбур болот экенсиң. Андан тышкары сотко материал алып барабыз ар кандай беренелер менен. Мындайча айтканда, эл менен иштеш бир аз оорураак болду да. Биз келгенде, жумушумдун башталышын келгенде, биринчи бизге жанагы ЖУИге түшкөн материалдар боюнча иш алып барам. Келип, кандай болду, эмне болду, участокто эмне жаңылыктар бар, айыл башчылары менен сүйлөшөм. Эмне болду, кечинде тынч эле болдубу, кандай болду, мен баягы мен укпай калган нерселер болуп калдыбы, ошолор боюнча маалымат алам. Андан тышкары ар бир айылда баягы кем карчысы бар үй бүлөлөр бар, баягы күйөөсү көбүрөөк ичкен үй бүлөлөр бар. Андан тышкары мектептерибиз бар. Биз жумасына бир жолу мектептерге барып сабак өтүп турабыз. Участковый болгондон кийин өзүңдүн айылың катары эле сезилип калат өзүңдүн участогуңчу. Себеп дегенде, биз айылда, мындайча айтканда, кимдикинде кандай ит бар экен дегенине чейин билебиз да. Мындайча айткандачы, анча мынча кишилер деле тамашалап күлүп калат: «Менин итимди сен деле каппай калды го менин итим», — депчи. Биз негизи жумуштан кийин көбүнчө баягы өзүм участогумда жүргөнгө аракет кылам. Формача эмес, гражданский эле, гражданский кийинип алып, бир жаш балдар менен жолугам, тааныштар бар, ошолорго жолугам, алар менен жүрөм. Анан алар менен туруп калсаң: «Сен участковый, сен форма кийсең, жаш эле бала турбайсыңбы, жакшынакай эле бала турбайсыңбы», — дегендер болот баягы тамашалап сүйлөшкөндөрчү. Анан формаңды чечип жүрүп калсаң: «Ой, кел, үйгө келип чай ичип кет, мынтип кет», — дегендерди угабыз. Участокто баягы айттым го, 2700 киши бар деп. Киши көп болгондон кийин ал жерде сөзсүз баягы чыр чыгып турат. Кошуна менен кошуна келише албай калышы мүмкүн, эри менен аялы келише албай калышы мүмкүн дегендейчи, бала менен атаны келбей калышы мүмкүн деп. Эми ал жерден биз ушундай учурларда баягы көбүнчө жеринен чечкенге аракет кылабыз да. Баягы биз өзүбүзгө деле кызалат да. Карасаң, бир үйгө барсаң, баягы эри менен күйөөсү урушуп кетсе, аркасында төрт бала турат, беш бала турат. Эми ал бизге максат эмес да, ажыраштырып же лучше ошол жерден. Эми бул нерсенин баардыгы, көпчүлүгү ошол ичкиликтен келип чыгат да. А биз ошол нерсени кайра барып түшүндүрөбүз, ошол күйөөбүздүн таза болбосо, ошол жерге уктатып беребизби, ай же кайтарып отурабызбы түнү менен, бирок ошол нерсени баягы экөө урушуп кетпесин, аркасында балдар калбасын деген эме болот да. А случайлар болот, баягы кошуналар: «Сен менин жака сетканы 1 метр бери тартып кетипсиң, сен тияка тартып кетипсиң, сен суу чыгып келатып, менин огородумду каптатып жиберипсиң», — деген нерселер болот. Эми ал кезде да, ал жерден да көбүнчө баягы жеринен чечкенге аракет кылабыз ал случайлерди. Себеп дегенде, эми кошуна да алыскы кошунадан жакын, алыскы туугандан жакын кошуна артык деп коет го. Эми айтабыз аларга дагычы: эми ушундай ушундай эми болуп турат, эми арыңызды тартып коюңуз же минтип коюңуз. Бирок бул жерге биз көбүнчө жана кошуналар боюнча биз көбүнчө айыл башчыларга кайрылабыз. Айыл башчылар, потому что ал айылдын эмесин билет, баягы кайсы киши кандай экенин, кимге кандай сүйлөшүш керек экенин билет. Айыл башчыны чакырабыз. Айыл башчыны чакырып, таза болбосо, ошол жерден случайлар болгон бизде, айыл башчылар келип, ошол жерден, ошол жерге бир эки баланы алып келип, арык тарттырып берген учурлар болгон да. Ушинтип көбүнчө негизи жеринен чечкенге аракет кылабыз. Бизде участковый болуп жүргөндө, негизи милициянын эң эле ошо бизде конкретный режим работа жок. Күн болобу, түн болобу, биз 24 саат телефондо болобуз. То есть звоноктор түшө турган болсо, участогуңан бир кандайдыр бир эме болуп атса, ызы чуу болуп аткан болсо, обязательно болуп биз келебиз. Тойдосуңбу, аштасыңбы же бир жерде семьяң менен эс алып атасыңбы, ал нерсе бизде эме жок, кайсы жерде болсоң дагы келесиң. Биз көнүп калганбыз, постоянно формабызды жаныбызга салып жүрөбүз. Биз каяка барсак да, формабызды жаныбызда жүрөт. Если вдруг барып, мисалы үчүн, если мен айылда туруп Таласка келсем, вызов болуп кала турган болсо, мен кайра айылга барып кийинип келгенге убактым жок да, мен ошол жерден кетишим керек болуп калат. Ошон үчүн биз көбүнчө форманы жаныбызга салып жүрөбүз. Мындай случайлар болуп калат эми, баягы биз краткосрочный жазып суранып калган кездерде анда форманы салбайбыз. Анда биз краткосрочный уже официально суранып кеткен болобуз да жумуштан, то есть бошотулган учурунда. Бизден бир кызыктуу нерсе бар: мен милицияга жаңы кирген кезде эме, то есть участковый болуп жаңы келген кезде, биз келинчегим экөөбүз тойдо отурганбыз. Түнкү саат 10-11лердин чамасы болуп калган. Ошондо участоктон вызов болуп калып, мага келинчек ал нерсеге көнгөн эмес да. Мен баягы жумушка спецназ иштеп жүргөндө андай звоноктор азыраак, редкий болот да. Анан туруп эле мен үчүнчү күнүм беле, төртүнчү күнүмдө ошондой вызов болгондо, келинчегимди ошол жерден классташ балдарыма, дос балдарыма дайындап алып, анан ошол жерден формамды кийип кетип калгам да ошол жерденчи. Анан дос балдар да аябай таң калат да, эми ушундай жумушпу депчи. Эми бул милиция болгондон кийин элдин баягы эл кейизи эл менен кошо, ошол ошонун көйгөйү чечилгенче сен да кейип жүрө бересиң да ошол жерденчи. Окууларыңар кандай? Азыр эмне сабак өтүп атат элеңер? Кыргыз тилинен кандай? Баарыңар бешке окуп атасыңарбы? Бизде азыр силерге бир аз сабагыбыз бар эле. Милициядан эч качан коркпогула. Биз, милиция кызматкерлери, силерге окшогон кичинекей балдардын, окуучулардын, чоң кишилердин ден соолугуна, мүлкүнө, башка нерсесине зыян келбеши үчүн биз ушул форманы кийип, биз силерди көзөмөлдөп, ар дайым силерди коргоп турабыз. Ошон үчүн эч нерседен коркпогула, эч нерседен тартынбагыла, жакшы окугула и окууңарга ийгилик. Азыр милицияларга түзүлгөн шарттар боюнча бизге аябай жакшы шарттар түзүлүп берип атат. Бизге служебный машиналар берилип атат. Бизге негизи основной могу Талас району негизи көбүнчө тоолуу аймак да. Биз кашарларга көп чыгабыз. Мисалы үчүн, кашарларга жеңил машиналар менен чыгыш кыйыныраак да, асты тиет. Эми ал жака барып аткандан кийин жалгыз барбайсың, бирөө саласың, экөө болуп барасың. Кээде ошол жактан киши доставка кылыш керек болуп калат. Ошого байланыштуу бизге мындай азыр Ниваларды берилген. Нивал эмес менен эмес, азыр өзүңүздөр деле угуп билип атсаңыздар керек, имараттар салынып берип атат. Азыр мына ушул отурганыңыздар деле мына 2 жылдын эле жүзү болду салынып бергенине. Андан тышкары мына Чат базардык милиция айыл бөлүмчөсү салынып берди, ПОМ. А эми кудай буюрса, условия аябай жакшы, формабызды берип атат, айлыгыбыз кудайга шүгүр көтөрүлүп атат. Эми только иштеш керек. Баягы форма кийип, погон тагынган кишилер полковник, генерал болсом деген ойлор болот. Формабызды өзүбүз кийдик, өзүбүз чечели деген жакшы негизи ниеттер, тилектер бар. Биз да ошол жерден ардактуу эс албай кетип, кийинки келген поколенияларга, кийинки келген жаңы милиция кызматкерлерине баягы үлгү болуп. Андан тышкары баягы негизи бул милициянын жумушу бул элге байланыштуу да. Если эл тынч болсо, милициянын жумушу да тынчыраак болот да. Эл тынчыбаса, анда милициянын жумушу да кыйындагандан кыйындап кете берет да. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Бул участковый бекен? Ооба. Кеңеш айылынан торпок чалып атабыз. Кеңеш айылынан? Эки торпок, ооба. Аты жөнүңүз ким? Атым Кутман. Ошондой эле биз Шумкар Уя айыл өкмөтүндө Чоң Токойдон баштап Кара Ой айылына чейин Мухтар уулу Арген деген жанымда напарнигим бар. Эртең менен экөөбүз жумушту кандай баштайбыз, эмне кылып баштайбыз, акылдашып, бул жерде мындай болуп атат. Например, экөөбүз эки айылдан да. Мисалы үчүн, бул участогунда иш көбөйүп бараткан болсо, анын участогуна барып көбүрөөк иш кылабыз, биргеликте иш кылабыз да. Баягы бир баш жакшы, эки баш андан жакшы деп коет кыргызда. Анысы кандай, биз ошо баягы иши көбөйүп кетип аткан болсо, жетишпей аткан болсо, бир сотко материал көбүрөөк болуп аткан болсо же бир доставкалар көбүрөөк болуп аткан болсо, биз ошол жерден эки машина менен чыга калып, бат баттан доставка кылып, ошонун нерсесин чечкенге аракет кылабыз да. Бул напарник дегенден кийин бул бири бирибизге баягы доверие бар, ишенесиң. Мындайча айтканда, күндүз жумушка келип, полный рабочий күнүң ошо напарнигиң менен жаныңда өтөт да. Ал напарнигиңдин эмне ичет, эмне жейт, түштү, обедке эмнени алып барып бериш керек, анын баарын билип калабыз да. Биз бири бирибизге мындайча айтканда күйүп быша турган ошо напарник болот да. Баягы телефон чалган вызовуңуз боюнча, торпок боюнча кандай болуп атат, торпок эмне болуп атыр? Торпок жок да. Канча күндөн бери иштеп атасыз? Жумушуңуз чейин иштеп атам, жок. Биз участковый кызматкери болгондон кийин, биз жумушка кетип атып, ушундай күнүгө тилек кылабыз: участогубузда кечинде вызов болбосун, тынч болсун, эртең менен жумушка келгенде баягы жакшы маанайда, эч кандай кырсыксыз, эч кандай көйгөйсүз жумушту баштаганыбыз бизге өтө жакшы нерсе. Жанагы соседиңиздин жанагы эки баш торпогу жоголгону боюнча угуп да? Жок, угуп атабыз, бирок. Негизи мен келинчегим экөөбүз үйлөнгөнгө чейин сүйлөшүп жүрчү, ал нерсени билчү, мен форма кийеримди. Ага бирок заранее айтчумун, үйлөнөрдүн астында да айткам: биз форма кийебиз, бизди күн түн дебейт, вызов кылат, чакырат, биз кете беребиз. Ал бирок келинчек азыркы практика жүзүндө көрүп аткандагыдай элестеткен эмес. Жаңы келин болуп үйгө келип жүргөндө да аябай айтып жүрдү: «Сиздин машинаңызды көргөндө ушунча сүйүнөм деп ойлогон эмесмин», тиги бу деген сөздөр бар да. Менин ата энем болсо бул нерсеге түз карашты эле. Мындайча айтканда, биз кечинде келбей калсак, барбай калсам же болбосо бир связь ка чыкпай калган учурларым болсо, көп волновать этпейт, потому что менин жумушум ошондой экенин билишет. Көбүнчө атам: «Таза иште, эл үчүн иште, эл үчүн иштеп, таза кызмат кылсаң, көтөрүлөсүң, чоңоесуң, дагы дагы да болсо мындай должностторго отурасың», — деп көбүрөөк мотивация берет. Үйдөгү болсо жумуштарга вообще аралаштырбайт атам. Чынчылына келгенде, үйдө канча малым бар, канча уюм бар, канча коюм бар экенин да билбейм. Үйдөгү малга караганда мен участогумда кимде канча мал, өңдөрү кандай экенин жакшыраак билем да. Себеп деген, мен үйдө кызматчымын, менден башка үйдө эч ким иштебейт азыркы учурда. Атам да, апам да иштебейт. Мен эртең менен саат 7де турам, жумушка кетем. Кечинде ар кандай случай болуп калат: кээде эрте болуп калам, кээде кеч барып калам, кээде вообще балдарым 2 күндө, 3 күндөп уктап калган кезде барып жатып калам, кайра алар тура электе туруп кетип калган күндөр болот. Анан апам башында бир аз айтып жүрдү: «Эми ушул милиция болбой эле койсоң болмок, үй көрбөйсүң, үйгө тирилик кылбайсың», — деп башында айтып жүрүштү мен милицияга жаңы кирген кезде. Азыр көнүп калышкан, азыр менден эчтеке требовать этпейт. Сураган эле айлыктан сурашат, болду, башка эч нерсе требовать этишпейт. Бактыгүл балабыздын ушул укук коргоо жагына иштеп, өз тандап алган кесибине биз сыймыктанабыз, биз колдоп турабыз. Эми бул өзү тандап алгандан кийин бунун ушунчалык кыйын экенин биз билбептирбиз. Эми ушул балабыз иштеп аткандан баштап эле эми түшүнүп атабыз да кыйынчылыгын. Үйдө эле эмес, эми биздин айылыбызда эле эмес, башка айылдарга барып, ушул элдин карап, тынчтыгын карап, ошол жерде элге таалим тарбия үйрөткөндөй болуп үйрөтөт да. Эми булар эми укук коргогон, эми баарын үйрөтүш керек да. Үйрөтүп жүргөндө биз аябай сыймыктанабыз. Иштеринде ийгилик болсун ар дайым. Ошол өйдөкү зона деп коебуз, өйдөңкү зонабызда эми үч төрт айылды карайт. Ошол үч төрт айылдын тынчтыгын, баягы бала бакыранын амандыгын, баарын ушул коопсуздук кылып турганына биз сыймыктанып айта алабыз да. Ассалам алейкум. Келиңиздер. Кандайсыз? Ассалам алейкум. Жакшы? Жакшы иштер. Кел, отурчу. Чечинейин, э? Чечип алайын үстүн да. Атаң келсин бери. Чечип алайын, э? Атаң келсин, кел. Мен өзүнүн коопсуздугунан корком. Мен баягы ден соолугуна зыян болуп калабы, бирөөнүн бирдекеси жоголуп кетсе деле, биз ошол жөнүндө да аябай ойлонуп, балабыз кандай акыбалда болуп атыр деп коркобуз. Иши кылып, балдарыбыздын өзүнүн эмесинен да коркобуз да. Анан бир жагы сыймыктанабыз, эл кишиси ол эл менен иштешип атыр. Эй, сен эмне кылдың кечке чейин? Өп менин бетимден, өп, өп, өп тур менин бетимден. Дайыма колдоп турабыз. Жакшы ийгиликтерди жаратканга биз дайыма жанында күч кубат, тирек болуп, жакшы сөздөрүбүздү, мотивациялык сөздөрдү айтып, колдоп турганга биз дайым даярбыз жана ийгиликтерди жарата беришине биз тилектешпиз.